Салам, достор! Бул видеону атайын жожо издегендер үчүн тарттым, анткени менин видеолорумдун астында мен үйгө жөнөкөй эле тоокторду, жумуртка багытындагы несушка тоокторду эмес, мына ушундай породадагы тоокторду сатып аламын, барбы деп издегендер аябай көп болот. Жожөлөрдү сатып алсаңыздар болот. Булар уже сатууга чыкты, баасы 120 сомдон, бир жумалык болду. Породасы боюнча кызыгып жаткан болсоңуздар, бул жерде аралаш жожөлөр. Бул жерде адлер бар, джерси гиганттын жожөлөрү бар жана аралашып кеткен да. Андан сырткары жана кыргыз тоок деп коет, ал бар. Иши кылса, агынан, сарысынан дегендей, бүт эле аралаш породадагы тоокторду тандасаңыз тандап, тандабасаңыз бир четтен тандабай туруп сатып алсаңыз болот. Бул жожөлөр, эгер үйүңүзгө алып барып жакшы карасаңыз, ит кушка алдырбай, күзгө барып булар уже жумурткага кире баштайт. 5 айдан өтүп, алтынчы айда, бешинчи айда жумуртка туу баштагандар дагы бар, ошол жакшы караганына карап да. Ошол, достор, анда жожо керек болсо, анда байланышыңыздар. Жожөлөр Бишкек шаарында, Ала Тоо 3 конушунда, фермердин короосунда багылып жатат. Андан сырткары 2,5 айлык жожөлөр дагы бар, алар болсо 250 сомдон сатылып жатат. Кааласаңыздар чоңуну, кааласаңыздар кичинекейини сатып алыңыздар. Мына ушул экранда жазылган номерге байланышыңыздар дагы, жожөлөрдү сатып алууну баштаңыздар. WhatsAppка дагы жазсаңыздар болот экен, WhatsApp дагы эле ушул номерде экен. Ал эми менин видеомду биринчи жолу көрүп жаткан болсоңуздар, анда менин каналыма катталып, видео жаккан болсо, лайк басып коюңуздар. Ал эми жөжө издеп жүргөн тааныш досторуңуз болсо, бул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Рахмат баарыңыздарга, дайыма ден соолукта болуңуздар.